Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар, кандайсыңар? Иштериңер жакшыбы? Уразаңар кабыл болсун, туугандар. Бүгүн 7-апрель 2022-жыл, Жалал Абад шаарында жүрөбүз, туугандар. Сиздерге курс валюта бааларын билип, тартып өтүп кетелик банктардан. Сиздер алдындан эле лайк кнопканы басып, каналга катталбагандар каналыбызга катталып койгула. Капитал Банк курс валютасы бүгүнкү күнгө: доллар 87, сатылыш 88 экен, евро 95, сатылышы 96, рубль 96 тыйын, сатылышы 1 сом 11 тыйын экен. Бул Капитал банкында. Аман банк жабык экен, туугандар. Кийинкиси Эко Исламик банк. Эко Исламик банк курс валютабыз азыркы күнгө: доллар 87, сатылышы 88, евро 95, сатылышы 96, рубль 95 тыйын, сатылышы 1 сом 10 тыйын экен, туугандар. Бул Эко Исламик банк курс валюта баалары. Кийинки банк Бакай банк жабык экен, туугандар. Банк Азия жабык экен. Доскредо банк бар экен иштеп турган. Ошо Доскредо банк бааларын билип өтүп кетелик, туугандар. Доскредо банкыбызда азыркы курс: доллар 87, сатылышы 90, рубль 98 тыйын, сатылышы 1 сом 12 тыйын, евро 95, сатылышы 97 экен, туугандар. Кыргызстан банкын да тартып коелу. Кыргызстан банкы: доллар 87,50, сатылышы 88,50 экен, евро 96, сатылышы 97, рубль 98 тыйын, 98, 985 дейлик, сатылышы 1 сом 10 тыйын экен, туугандар. 7-апрель выходной күнгө курс валюта баалары ошондой болуп атат, туугандар. Видеобузга лайк кнопканы басып, каналга катталбагандар каналыбызга катталып койгула, туугандар. Жалал Абад шаарында жүрөбүз.